Elektro farfar jılтыкчтардын инфра кызыл түстүү жылуулук берүү жөндөмдүүлүгүнүн жогорку көрсөткүчү жана ден соолукка пайдалуу буюмдун жасалышы тууралуу сөз кылмакчыбыз. Кыргызстандын рыногунда Европа океандары жагындагы алыс өлкөлөргө чейин экспортко чыгарылган жылыткыч буюмдардын сапаты жана даярдалышы өзгөчө технологиялык ачылыштардын жемиши. Кыргызстанда жасалган электрофарфор жылыткычтардын сапаты, электр энергиясынын үнөмдүү сарпталышы жана экологиялык пайдасы боюнча дүйнөдө аналогу жок продукция деп таанылган. Адегенде фарфордун негизги тулкусун даярдоого керектелчү коалин заты өлкөбүздүн көмүр кени өндүрүлгөн кара кече көмүр бассейнинен алынат. Көмүрдүн запасы жаткан жердин үстүнкү бөлүгүн казып, топурактан арылткан соң, андан кийинки катмарлардын бири коалин заты. Коалин көмүрдүн негизги катмарын жылчыксыз каптап турган баалуу химиялык элементтин курамын түзөт. Наш кыргызский коалин он является основой нашего производства, основным составным, составной частью. Ну, конечно, там еще и другие компоненты, которые мы привозим. Хотя, в общем-то, и кварцевый песок здесь тоже у нас в Кыргызстане есть, но еще он как бы не очищается, и поэтому мы пользуемся сейчас привозным. Орус-кыргыз биргелешкен электрофарфор ишканасынын өндүрүштүк цехинде электрофарфор жылыткычынын негизги компоненти тууралуу ишкананын башкы директору Шепилев Владимир Николаевич айтып берди. Бул жерде негизги сырьё коалин затынын 200 тоннага жакын кору жатат. Химиялык элементтин бири болгон коалин жумгал өрөндү кара кече көмүр кенинен ташылып келинет, дейт ишкананын жетекчиси. Сапаты боюнча электрофарфор жылыткычтарын жасоодо эң жогорку көрсөткүч деп эсептелип, курамында 47 химиялык элементтен турган алюминий оксин түзөт. Мындай сырьё Россиянын аймагында дагы өндүрүлөт, бирок кара кечеден казылып алынган сырьё биздин өндүрүштүн технологиялык талаптарына төп келет, мыкты сапатты камсыз кылат. Запасы дагы алдыда бир канча жылдарга жетет. Негизги коалин затынан тышкары талаш патыдагы фарфордун курамына аз өлчөмдө кошулат. Аны биз Россиядан ташып келебиз, дейт. Ну, эти ископаемые есть везде у нас в республике. Коалин заты, талаш паты жана бир катар химиялык элементтер кошулган концентратты өздөр ойлоп таап жасашкан тегирмендерге салып аралаштыруу процесси жүрөт. Размолотая масса в жидком полутаком виде поступает вот сюда на сито, просеивается, и насос перекачивает вот в эти емкости, для того, чтобы потом под давлением подавать вот фильтрпресса через вот эти две трубы, вот два фильтрпресса, на которые идет обезвоживание этого раствора. Суюк или ичтик аралашма даяр болгон соң, ал аба басымы менен трубалар аркылуу өндүрүштүн кийинки бөлүгүнө берилет. Суюк аралашма бөлүктөргө айланып, үстү жылчыксыз жабылып 10 күн бою сакталат. Через определенное время, когда уже сформировался этот корж, открываем, и получается вот такие, вот это уже, получается, вот эти пласты, это уже фарфор. Это уже фарфор, но не обожженный, сырой. Сырой фарфор, не обожженный. Андан соң ал аралашма атайын станокторго берилип, аба басымы менен формага келтирүүчү калыптарга куюлуп, түтүк формасында станоктон өткөрүлөт. Түтүк формасындагы аралашма бирдей өлчөмдө кесилип турат. Бул процесстин татаал бөлүгү кесилген продуктунун эки башында спираль жайгаштыруучу тешиктер атайын калыптардын жардамы менен аткарылат. Ошентип фарфор жылыткычтын негизги тулкусу даяр болгон соң, кайрадан камерага салынып, 30 күн бою белгилүү температурада үстү жылчыксыз жабык боюнча сакталат. Это простейшая система. Делали разную систему. Вон, видишь, вот тип того, вот камера закрытая, там продувалась. Андан соң кургап калган фарфор түтүкчөлөрдү алып, жылмалоочу станокто иш аткарылат. Вот теперь шлифуем. Вот она высохла уже, сухая, но хрупкая. Сейчас шлифует. Вот она сейчас будет шлифовать. Дает уже качество, шлифует. Сиздер көрүп жаткан станок Владимир Николаевичтин инженер-конструкторлук талантынын жемиштүү продуктусу. Кадыр эсе жөнөкөй станок түтүктөрдү бирдей тегиздикке келтирип сырткы бетин жылмалайт.
После этого вот все, готова труба, видите, ошлифуем. Ушул технологияны биз рационализатор катарында 20 жыл мурда өндүрүшкө сунуштадык. Биздин продукция инфра кызыл түстөгү жылуу аба катмарларын пайда кылып, адамдын ден соолугуна пайдасы чоң биорезонанстык диапазондогу толкундарды пайда кылат. Орустун мешине окшошуп кеткен жылуу аба толкундары абаны түрдүү бактериядан тазалап, адамдын ден соолугун оңдой турган медициналык каражат катарында кызмат кылат, дейт өндүрүшчү. 30 күн бою камерада сакталган фарфордун түтүкчөлөрүн атайын бышыруучу мештерге жайгаштыруу иштери жүргүзүлөт. Сначала трубу обжигают, получают вот готовое, как мы её называем, черепок. Потому что эта труба ещё не покрыта. После этого мы ее покрываем глазурью и второй раз обжигаем. Это тоже процесс длительный. Бул мештердин конструкциясын жана технологиялык көрсөткүчтөрүн Владимир Николаевич өзү ойлоп таап, эл аралык сынактан өткөрүп, мыкты сапатты камсыздагандыгы тууралуу сертификатка ээ болушкан. Бул өндүрүштө ар түрдүү өлчөмдөгү бир канча мештер орнотулган. Мештин ички бөлүктөрүнө температурасы 1000 градустан ашык ысыкка чыдамдуу кирпичтер жана электр ысыткычтары жайгаштырылган. Вот своими силами произведена камера, вот это полностью печка. Но это такой, как называемый, легковесный кирпич, легковес. Это специальная, которая выдерживает температуру до 1500 градусов. Ошентип даяр болгон фарфор түтүкчөлөрүн ысык температураны камсыздаган бышыруучу мештерге ташып келишип, ичине жайгаштырат. Бул өндүрүштө колдонулуп жаткан жабдуулардын басымдуу бөлүгүн Владимир Николаевичтин инженер-конструктор катарындагы рационализатордук табылгалары десек жаңылбайбыз. 820 градусов. И мы уже получаем хорошую покрытую глазурью, белую, красивую трубу, которая дальше уже пойдет у нас в следующий этап. Себеби сиздер көрүп жаткан фарфорду бышыруучу мештерди өндүрүшчү кыргыз жеринде казылган каалиндин жаратылыштагы курамына ылайыктап жасашкан. Мисалы, Кытайдын фарфор идиштерин жасашкан чеберлер 4-чү кылымдан бери фарфорду бышырып келсе, биздин технология алардыкынан түп тамырдан бери айырмаланып турат, дейт. Фарфорду бышыруучу мештерде температура 1150 градустун чегинде. Фарфор түтүкчөлөр 2 жолу 3 суткадан ушул мештерде кондициясына жеткире бышыруу процессинен өткөрүлөт. Биринчи бышыруу процесси аяктаганда фарфор түтүкчөлөр агыш кызгылт түстө даяр болот. Экинчи бышыруу процессинде ага ак түстөгү глазур сырткы бетине боек катарында берилип, кайрадан ысык температурада 3 күн кармалат. Ошентип аппак түстөгү даяр фарфор продукциясы кийинки өндүрүштүк конвейерге жөнөтүлөт. Вот мы получили трубу, которая уже покрыта, прекрасно выглядит, видите, диаметр у нее одинаковый. Значит, теперь здесь процедура идет заряжание, так сказать, спирали. Бул жерде жумушчулар даяр фарфордун ички бөлүгүнө ичке спирал зымдарды кол менен жайгаштырып жатышат. Түтүкчөгө спирал зымдар тешикчелерге жайгашкан соң, түтүкчөнүн бир жак бөлүгү атайын каражат менен жылчыксыз бүтөлөт. Түтүкчөнүн ички бөлүгүнө тазаланган кварц кумы салынат. Кептин баары ушул жерде. Фарфор түтүкчөдөгү спиралдар ысып, инфра кызыл түстөгү жылуу аба катмарын пайда кылып, анын ичиндеги кварц кумы ысып баштаганда, фарфор түтүкчөлөр биорезонанстык толкундарды таратат. Когда его засыпят на специальной установке, вибрируют, после этого опять замажут, и у нас получается герметичный тен фарфоровый. Физикалык мындай ачылыш бөлмө ичиндеги бардык бактерияларды, түрдүү вирустардын таякчаларын жоготуп баштайт. Бир жылыткычка 1 киловатт электр энергиясы сарпталып өтө үнөмдүү. Үйдүн бир бөлмөсүн же чакан балдар бакчасын жылытууда монтаждоо жумуштарына каражат жумшалбайт. Экономичность наших батарей. Мисалга, суу менен жылытуу системасын колдонууда жүздөгөн трубаларды жана керектүү материалдарды сатып алып, монтаждоо иштерине акча жумшалат. Жыл сайын капиталдык ремонттоо жумуштарына каражат бөлүнөт. Эксплуатациялоо иштерине миңдеген каражаттар сарпталмакчы. Владимир Николаевич мектептерде колдонуп баштаган электрофарфор жылыткычтар жана суу менен жылытуучу системага кетирген чыгымдарды салыштырып, арифметикалык эсептөөлөрдүн жыйынтыгын чыгарып берди. Каражатты кандай үнөмдөсө болот? Если школа, 84-я школа,
за сезон, зимний период, расходует порядка 180 тысяч сомов в месяц, то такая же школа, абсолютно по проекту одному, с водяным отоплением, требует 1 миллион 200 сом. Вот представляете, какая разница. Электрофарфор, жылыткыштар 20 жылға натыжалы қолдонуға кепілдігі бар. Бұлар шыншалық қалың металдан бұшық қылып, корпустардан бері бұшық қылып жасай тұрғандығын айтып отырсыз. Албетте, сапат туралы сөз қылсақ болады. Ошондай да біз атаған ұшы электрофарфор, жылыткыштардың дәуір қасиеті, ұшырда ұшы адамдардың денсаулығына ең бір пайдасы тие тұрған бір жақсы фактор екендігін дағы айтмақшы. Санткені мына өзіңер басыңыздардан өткөрдіңіздер. Қорқынышты оору туралы сөз қылғанда албетте ар бір больницаның ішін адамдар ұшу дарыланып жатқан бөлмелерді ұшындай эле кичинекей балдар уктап эс алып жатқан бөлмелердің бардығын егерде біз ұшындай электр фарфор жылыткыштары менен камсыз кыла турган болсок ошол жерде ооругандар 85%га чейин микробторду өлтүрүп ошол жердеги абаны тазалай тургандыгы тууралуу дагы булардын атайын ушул изилдөөдөн өткөн, иликтөөдөн өткөн сертификаттары бар экендиги дагы айтылууда. Өндүрүштөгү баалуулук, жаңы цехтерди ачуу, жаңы табылгыларды өндүрүшкө киргизүү жана жабдууларды ойлоп табууда каражат маселеси. Ондогон жылдардан бери аталган ишкана РСК банки менен кызматташып келүүдө. РСК банктын негизги максаттарынын бири бул экономиканын артыкчылыктуу тармактарын колдоо болуп саналат жана ошондой эле орто жана чакан бизнести өнүктүрүүгө дагы көңүл буруп келебиз да. Электро жылыткычтардын өндүрүү менен алек болгон электрофарфор компаниясы менен 2016 жылдан бери банк менен кызматташып келет. РСК банк это наш прекрасный партнер, который своевременно нам дает денег. Вот, то есть мы открываем кредитные линии и пользуемся деньгами, да. Очень удобно. Акырында бул электрофарфор жылыткычтары акыркы өндүрүштүк технологиялык лабораториядан сыноодон өткөрүлөт. В основном электричество трубанын чыкканы и качество спиралей. Экологически чистый. Бул жерден садикке алып кетишет, школга алып кетишет, банктарга алышат. Сапат боюнча күчтүү продукция деп ойлойм. Сыноону адистер кылдат жүргүзүп бүткөн соң электрофарфор жылыткычтар таңгакталып Кыргызстанда жасалган деген бренд менен Россия, Казакстанга жана Европанын бир канча өлкөлөрүн рыногун багындырып алышканына 20 жылдан ашкан. Азыркы тапта бул ишканага электрофарфор жылыткычтарды жасап берүүнү өтүнгөн буйрутмалар Казакстан менен Россиядан мектептерден, балдар бакчаларынан жана ооруканалардан түшкөн. Демек биздин өндүрүүчүлөр экспортко Кыргызстанда жасалган деген продукцияны жөнөтүп жатышканы кубандырат. Биринчиден биздин ата мекендик өндүрүштө ушул өзүбүздүн продукцияны сатып алсак, тендерлерди ошого ылайыкташтырсак, андан кийин Казакстандан жасалган, Россиядан жасалган, Кытайдан, Турциядан жасалган продукцияга караганда биздин өндүрүүчүлөр чыгарган продукцияны сатып алсак, биз колдонсок биздин ата мекен үчүн, биздин Кыргызстан үчүн дагы эң маанилүү экендигин өндүрүүчүлөр баса белгилеп жатышат. Фарфор ишканасындагы өндүрүштүк ишмердүүлүктүн өзөгүн жумуштар аткарып жатса, аларга жаңы тетиктерди жана жабдууларды сунуштап жатышкан инженер-конструктордук табылгалар өз жемишин берүүдө. Совет доорунда Кыргызстандын окуу жайларынан билим алып, өндүрүштө иштеп калышкан инженер-техникалык кесип ээлери электрофарфор ишканасы түптөлгөн күндөн баштап кыргыз фарфорун өндүрүшкө колдонуп, чет жака кетишпей эмгектенип келишүүдө. Алардын бири жүздөгөн рационализатордук эмгектин ээси болгон Владимир Николаевич кыргыз жерин киндик карым тамган мекеним дейт. Я очень люблю горы, Иссык-Куль, в своё время лыжи, летом Иссык-Куль. Природа прекрасная, великолепные продукты. Куда нам ехать? Здесь очень хорошая страна. Швейцария отдыхает.
Atamekendik öndürüşler kembaylıgıs bolgon kalinde Kırgızstan'da iştetünün jaŋı teknologiyasını özdöştürüp algandığın belgileybiz. Al üçün bardık jabdularды özleri oylop tap, ilimdi öndürüş menen aykalıştırıp kelüüdö. Ошондой жаңы табылга фарфор түтүкчөлөрдү формага келтирип алган соң, аны кесүүчү станокту мурда кол күчү менен аткарып келишсе, всё вручную делали. Постепенно делаем себе, потому что это оборудование никто в мире не выпускает, значит, для него оборудование производства это оборудование никто не выпускает. Значит, сами мы должны каждый этап какой-то проходить. Вот сегодня вы видели нарезку ручную, да? Вот, а это будет автоматическая нарезка. Эми жаңы ойлоп тапкан станок мындан ары автоматтык түрдө иш аткарып, түтүк формасындагы станоктон чыккан продуктуну бирдей өлчөмдө кесип, өндүрүштөгү конвейердик ыкмалар колдонууга өткөн. Мисалга, сиздер кадрдан көрүп жаткан электрогриль буюму. Конструкциялык түзүлүшү жөнөкөй болгону менен ага колдонгон фарфор жылыткычтар бул буюмду сапаттын жогорку көрсөткүчүнө жеткирген. Эт, балык жана башка тамак азыктарынын даамын бузбай бышырууда инфра кызыл түстүү ысык аба жана биорезонанстык толкундардын жардамы менен бышкан азык жаратылыштагы даамын жоготпой таттуулугу менен айырмаланат. Мындай технологияны биздин Кыргызстандын ойлоп табуучулары жана инженерлер өздөрү жасашкандыгы дагы биз үчүн абдан кубанычтуу. Мына ошондой ойлоп табуучу рационализатор катарындагы бул жердин жетекчиси дагы ушул ишти мындан ары өркүндөтүп экспортко көбүрөөк продукция чыгарууга дагы толук мүмкүнчүлүктөрү бар экендигин айтууда. Если мы его нагрели, то он 90-95-99% излучает энергии. То есть это совершенно новый принцип передачи тепловой энергии, который известен очень давно, но не использовался в мире нигде по сей день. Вот это, значит, я вам скажу, эта технология сегодня только у нас применяется. С этой продукцией я проехал весь мир. Я привез все золотые медали, которые были в мире. То есть в Швейцарии, Германии, то есть Европы был, в Южной Корее, Польше. Все золотые медали со всего мира. Токардык станокто иштеген адистер учурда татаал иштөө механизми бар сейфтик кулпуларды даярдап, буйрутмаларды аткарышууда. Эгерде мындай кулпулардын ачкычын кокустан жоготуп алган учурда, ал сейфти механикалык жолдор менен ачууга болбойт. Ошондуктан ишкананын чыгарып жаткан жашыруун кулпуларына көп учурда абак жайларынан жана баалуу материалдык мүлктү сактаган мекемелерден буйрутмалар түшүп турат. Бул компаниянын ичинде таңгакталып турган ондогон электротоварлар ички рынокко жана экспортко шериктеш өлкөлөргө, Европанын рыногуна жөнөтүүгө даярдалган. Кыргызстанда жасалган деген брендти колдон чыгарбай иштеп жаткан өндүрүштөрдүн жаңы табылгалары өнөр жай рыногунда позитивдүү маанайды жаратат.